саламатсыздарбы, кабарлардын күндүзгө чыгарылышы менен тааныштырып, студияда мен Альбина Жолоева. Өкмөт алдындагы геологиялык жана минералдык ресурстар агенттиги Таластагы жер үйгенин иштетүү үчүн лицензиянын баштапкы баасы 100 миллион доллар деп сунуштады. Бул тууралуу кенге сынак өткөрүү боюнча комиссиясынан алгачкы жыйынында айтылды. Маалыматка ылайык аталган комиссия кендин баасы тууралуу акыркы чечимде 9 ноябрга чейин кабыл алыш керек. Анда сунушталган баа өзгөрүлүшү мүмкүн. Өкмөт өткөн жылы жер үй алтын кенин сынакка коюп, бирок өтпөй калган. Анда кендин баасы 300 миллион доллар деп бааланган. Эксперттер баштапкы баанын жогору болушу жана соттошуулар конкурстун үзгүлтүккө учурашына алып келгенин билдиришкен. Таласта жайгашкан бул кен Кыргызстанда кумтөрдөн кийин келе эң ири алтын кени катары эсептелет. Анда болжол менен кеминде 90 тонна алтын, 13 тоннадай күмүш бар. Түндүк түштүк интернет магистралы ишке кирди. Кыргызстандын түндүк аймагынан түштүк жергесине жер алдынан байланыштырган оптикалык волокондук магистралы пайдаланууга берилди. Бул магистралдын узундугу 943 чакырымды түзөт. Анын курулушу 6 жылга созулду. Магистралдын ишке кириши менен Ош, Баткен, Жалабат областарындагы интернеттин ылдамдыгы 3,5 эсеге тездейт. Кыргыз Телеком ишканасынын жетекчиси Алмазбек Кадыркуловтун билдиришинче, өлкө боюнча дагы 2000 чакырым оптика волокондук байланыш түйүнүн куруу планы бар. Интернет пайдалануу шарттарынын жакшырышы боюнча дагы бир жакшы жаңылык бар. Бүгүнтөн баштап Ош шаарында жогорку ылдамдыктагы интернетти пайдаланууга мүмкүнчүлүк жаралды. Интернет менен камсыз кылуучу Элкат компаниясы бир жылдан бери жер астынан Бишкектен тартып келеткан канал бүгүн ишке түштү. Эми интернеттин ылдамдыгы 3,5 эсеге ылдамдайт. Интернет ылдамдыгы жакшырды. Эми ага болгон баалар арзандайбы? Бул суроого биздин кабарчылар жооп издеген. Кенен материалды жыйынтыктоочу чыгарылышыбыздан сунуштайбыз. Бишкекте болгон ылдам интернет, жана санариптик телевидение, андан да башка көп-көп чоң аябай кызыктуу услугалар эми Оштун, Жалабаттын, буюрса Баткендин элдерине оңой болот да, ошо колдонгонго. Кыргызстанда 4 ай аралыгында 12 гана мүмкүнчүлүгү чектелүү жаран жумушка орношкон. Ал эми жылына майыптар үчүн 700 жакын жумуш орундары берилиши керек. Бул тууралуу бүгүн акыйкатчы Бакытбек Аманбаев билдирди. Анын айтымында көпчүлүк ишканалар мүмкүнчүлүгү чектелүү адамдарды жумушка алгысы келбейт. Анткени бул үчүн тийиштүү шарттар түзүлүш керек. Буга кошумча майыптарга кыска эмгек сааттары, узак мөөнөткө эмгек көргүсү берилиш керек. А иш берүүчүлөр кошумча чыгымдарга жол берүүнү каалабайт. Мыйзам боюнча 3-чү топтогу майыптарга гана жумушка орношуу укугу берилген. Бул чекти алып салуу боюнча көп сүйлөшүүлөр болду, бирок жыйынтык боло электейт акыйкатчы. Ар улуттун өкүлдөрүн өзүнүн кучагына батырган Ош жергесинде учурда казак кызы Гүл Нафис Мергенбаева тиричилигин өткөрүп келет. Ал кыргыз мырзасына турмушка чыгып, бул жерде биротоло калып калган. Гүл Нафис Мергенбаева Оштогу лицейлердин биринде башталгыч класстарга чийүү, кол өнөрчүлүк, жогорку класстарга болсо технологиядан сабак берет. Ар түрдүү жанрдагы сүрөттөрдү тартып, 4 жыл мурун өзүнүн сүрөтканасын ачкан. Өзгөчө өнөр ээси болгон казак кызы тууралуу сюжетти кабарлардын кечки чыгарылышынан көрө аласыздар. Эми мен жолдошум экөөбүз бирге окуганбыз. Алматыда Казакстан мемлекеттик академияны бүтүрдүк. Ошол жерде кездешип бир группада окудук. Эми бир нерсеге канагат кылбасаң, башка нерсени жоготуп алышың мүмкүн да. Ошондуктан Кудайга шүгүр, ошо басымызда панамыз бар. Жакшыбы, жаманбы, ошого ыраазыбыз да эми. Бүгүн Ош шаарында эркин күрөш боюнча эл аралык турнир башталды. Иш-чара СССРдин спорт чевери, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктыруучулары, бир туугандар Ахметжана Мухаммед Абидовтордун жаркын элесине арналып уюштурулган. Мелдешке Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан жана Орусиядан 300 жакын спортчулар катышууда. Жатаканасын, тамак ашын биз көтөрүп атабыз. Албетте биздин негизги максат бул спорт ден соолукту чыңдоо, же болбосо элди спортко спорт менен
үндөө гана болбостон, бул ынтымакка, биримдикке чакыруу. Спорт бул ынтымактын жарысы десек да жаңылышпайбыз. Андыктан мындай иш-чаралардын болушу биз үчүн бир гана ийгилик алып келет. Бир гана биздин өлкөдөгү жойлуктуу элдин ынтымагы гана бекемдестен, ушул кошуна мамлекеттер менен дагы ынтымак курашкерликте жашоону шарттайт деп мен айтат элем. Бүгүн Ноокат районунда балдар өлүмүнүн алдын алуу максатында жашоо үчүн жарыш марафону өттү. Ага аймактагы мектеп окуучулары катышып, жеңил атлетика боюнча сынактар уюштурулду. Жеңүүчүлөргө белектер тапшырылды. Иш-чараны Safe the Children эл аралык уюму менен Ноокат райондук администрациясы биргеликте уюштурган. Бул марафонду өткөнүбүздүн эң негизги себеби ар бирибиз балдардын жашоосуна, балдар ден соолугуна жооптуубуз. Ошон үчүн бул марафондун эң негизги балдардын ден соолугу болуп эсептелет. Ал эми бул ушул 2000-жылы 191 мамлекет, анын ичинде Кыргызстан дагы дүйнөлүк 1000 жылдык программаны кабыл алган. Ошол программада 8 тапшырма болсо, ошонун бирөөлөрү ушул балдардын ден соолугуна арналган. Бүгүнкү күндөгү эң актуалдуу биздин келечегибиз болгон балдарыбыз. Биз катты бекен алган жокпуз. Азыр деги эле бүт Кыргызстан эмес, башка дүйнө жүзүндө дагы балдардын оорулары, балдардын 1 жашка чейинки өлүмү бар. Ушуну менен кабарлардын күндүзгү чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Ал эми сиздерди кесиптешим Борбор Азия жаңылыктары менен тааныштырат. Саламатсыздарбы, Борбор Азия аймагынын жаңылыктары менен Азаттыктын Прага студиясында мен Рахат Кеңешова. Өзбек көз каранды эмес интернет булактары Өзбекстандын улуттук коопсуздук кызматынын башчысы Рустам Инаятовдун өңү-түсү келбетин толук көргөзгөн сүрөтү биринчи ирет ачык жарыяланганын талкуулап жатышат. Өзбекстандыктар чоочулаган бул кубаттуу мекемени 1995 жылдан бери жетектеп келаткан Инаятовду коомчулук жүзүнөн тааныбайт. Мындан дээрлик 20 жыл мурда тартылган сүрөтүн эске албаган аны коомчулук видеодон да сүрөтүн да көргөн эмес. 70 жаштагы Рустам Инаятов жакында Кытайга иш сапар менен барганда протокол үчүн тартылган сүрөттөрдү Синьхуа мамлекеттик агенттиги жарыялаган болчу. Тажикстанга расмий сапар менен Азербайжандын президенти Ильхам Алиев барды. Азери президентинин Душанбайдагы 2 күндүк сапары алкагында өз ара кызматташуу боюнча 4 келишимге кол коюлду. Тажик президенти Эмомали Рахмон сүйлөшүүлөр учурунда болочокто Тажикстанда Азербайжандын бизнес чөйрөлөрүнүн инвестициясы кеңейерине, анын ичинде гидро курулуш тармагына салынарына ишеним билдирди. Тажикстандын Азербайжан менен соода жүгүртүүсүнүн көлөмү быйыл биринчи жарым жылдыкта болгону 11 миллион доллардан гана бир аз ашкан. Анын 100% импорт түзөт. Себеби Тажикстан Азербайжандан мунай продукциясын сатып алат. Оган президент Ашраф Гани талиптерге кайрылып билим алууну кеңейтүүгө каршылыкты токтотууга чакырды. Бул тууралуу ал Кабулда мугалимдер күнүнө карата уюштурулган салтанаттуу жыйында сүйлөп жатып айтты. Гани ошондой эле талиптерди өлкөдө тынчтыкты жөнгө салуу жараянына катышууга үндөдү. Оган президенттин айтымында жарым жыл ичинде мугалимдердин айлыгын көтөрүп, аларга жер бөлүп берүү иши жүргүзүлө баштайт. Ашраф Гани оган аялдар менен эркектердин мүмкүнчүлүктөрү бирдей болуп, аялдарга карата зомбулукка жол берилбеши керек экенин айтты. Ошондой эле ал балдардын билим алуусуна кененирээк шарт түзүлөрүн билдирди. Казакстандын Маңгыстоо облусунун Жетибай айылында шектүү челектер катылган жер табылды. Бул жерде жакында ичине радиоактивдүү зат салынган контейнерлер жоголгон болчу. Ошондуктан айылдын четинен табылган бул челектер жергиликтүү тургундарды кооптондурбай койгон жок. Бирок өзгөчө кырдаалдар боюнча облустук департаменттен Азаттыкка кабарлашкандай, табылган челектердин радиациялык фонун ченегенде алар кооптуу эмес экени аныкталды. Учурда алар департаменттин кампасында катылып турат. Актау шаарынан 80 чакырым аралыкта жайгашкан Жетибай айылында 10 000 чамалуу адам жашайт. Азаттыктын Борбор Азия боюнча ушул жана башка жаңылыктар менен сиздер биздин сайттан Азаттык чекит кечиден кененирээк таанышсаңыздар болот.